Бирок келечек муун катары, эртеңки күнгө кайдыгер эмес муун катары сизге сөз берем: өз киндигибизди өзүбүз кесчү дагы күнгө Кудай Таалам жеткирет деп. Айтканыңызды бер. Билдик, жазып чыктым. Мен ушул паспорттук далилдеримди жазып, 3 жылда үч чоң маселени чече албасам, бул кыргыздын Кытайга болгон 1 миллиард 800 миллион доллар акча суммасын, экинчиси акыркы жылдары чыр эмес өлүм менен коштолгон чек ара маселеси, үчүнчүсү коррупциянын тамырын кыркып, мындан кийин жакшы жашоо алып келүү кепилдиги. Эгер мен ушул 3 жылда үч чоң маселени чече албасам, өз ыктыярым менен кетем. Өз ыктыярым менен кеткеним аз келгенсип, 3 жылдык элдин өмүрүнөн уурдагандыгым үчүн мен Кыргыз Республикасынын мыйзамы кандай жоопко тарта турган болсо, жоон терим менен тартканга макулмун деп, монтип өзүмдүн Тил кат. Тил катым, өзүмдүн паспорттук далилдерим, өзүмдүн кол тамгам.